850 сом кошуп коюп туруп анан 100 сом. 100 сом эле кошулуп туруп. 1000 сом кошулган мына. 400 сом кошулду. 1300бү ушундай кошулду. 1000 сом кошулду. Вот это есть. Кыргызстанда 1 октябрдан тартып пенсия көбөйтүлдү. Буга чейин пенсияны индексациялоодо ар бир пенсионер эң кеминде 6900 сомдон алары айтылган. Мындан улам биз пенсионерлер канча сомго көп акча алып жана ал эмнеге жетип жатканын билип көрүүнү чечтик. Жүз сом эле кошулуп туруп, 6900дон аштыбы? Ашкан. Эмнеге жетет пенсияңыз? Эмне аласыз пенсияңыз? Бардыгына эле жетет, балам. Жетип атабы? Жетет. Жакшы эле. Жакшы эле, жакшы эле жетет. Эмнеге жетет пенсияңыз? Эмне аласыз пенсияңызга? Эми анча-мынча неберелер кемел алып иштесе деле иштетпейм. Жетет, жетишти, Аллага шүгүр. Рахмат. Канча сомго көбөйтүп? 1000 сом кошулган мына. 6900дон аштыбы? Ашты, ашты. Эмнеге жетет пенсияңыз? Пенсия жетет эми биздин шартта, биз мен айылда жашайм да. Көбөйгөн жок го по-моему. Көбөйгөн жок го? Жок. Мынки 9000 кирдим эле, 9500 ошончо эле калды. Көбөйбөптүр, жок. А негизи пенсияңыз эмнеге жетет апа? Эч нерсеге жетпейт, мен өзүм иштейм да. Сатып алам да. Пенсия эмне мен? Чай пайга. 9000 жол керек. Жол керек. 1000 сом кошулуп. Негизи пенсияңыз эмнеге жетет апа? Эмнеге жетпей эле иштеп жетпейт. 850 сом кошуп коюп туруп анан 6900дон аштыбы? Ашкан э. Анан пенсияңыз эмнеге жетет апа? Ошо эме билбейм эми иштим эме деле бир барганда бир эки челе эмелик эле продуктыбызга жетип турат э. Андан ашык иштикке жетпейт. Продуктка элейм жетип турат. Кымбат да азыр продукт билесиңер да. 400 сом кошулду. 400 сом кошулду. Пенсияңыз канча, канчага жетет? Эмне ала аласыз пенсияңызды? Эч нерсе эле жетпейт экен. Ушу бир бир кап муну аласың, май аласың, ошо менен жетпей эле кала берет. А негизи эң кеминде 6900 болуш керек деп айтпады беле? 6900 жеттиби? Жеткен жок да, ошо 6200 сом болду. Кошкондон кийин? Кошкондон кийин, ошо 400 сом кошулду. 32000 сомдон ашык. Негизи 6900дон аштыбы? Ошону айта албайм. Жок, андан ашкан жокпу дейм. Ашкан жокпу. Жеткен деле жокпу. Мына могу уктан сура. Сиздикичи? Меники канча болду? 13900 болду. Негизи кандай кошулду? Иә. 1300бү ушундай кошулуптур. Менин эсебим боюнча. Эмнеге жетет пенсияңыз апа? Эми убактылуу жашаганга. Дары пара алганга. Ошо чоң нерселерге жетпейт, анан ошондой эмелерге жетет. Сиздикичи апа? Меники деле ошондой го. А негизи могу октябрда жетпейт да, каяктан тиги жетмек эле. 6900 болсо базарда канча болуп турат? Турабы? Жетпейт пенсия менен эле, ким пенсия менен жыргаган деген уккан жокмун. Машина алды, үй алды пенсиядан дегенде ишол эле Кудай ден соолук берип эле аманчылыкта балдарыбыздын жамандыгын көрсөтпөсө ничего, самое главное оорубай сыктабай жүрсөк эле болот эс жизнь дегендейчи.